Ага. Вот прямой эфир чеквал, да? Что, отвлекемся, ребят, немножко от всех проблем. Давайте, на прямой эфир сұрап елдің бары, да? Все просят, да? Чтобы выйти в прямой эфир. Я бегаю. Все просят, да? Что чтобы без масок, всякое такое расстояние. Ну давайте расстояние сделаем, что ли. Ну, да зачем? Давайте тогда маски. Вот уже нас 10 человек смотрят. Уважаемые подписчики, уважаемые друзья, урматтуу достор, колдоочулар, бизди колдоочулар, мына азыр жана прямой эфирге чыккандан кийин саат 5-те деп туруп мени 5ке деп чакырган, 5ке деп чакырган. Анан кийин уже баралы деп даярданып аткам. Адвокатсыз эле мына барып эле ушу барып пояснениялар берейин дегем, дагы эметсе. Көрсө мындай болуптур, достор. Мен тиякта Сыймык Жапыркеев боюнча карап турсам, свидетель болуп и объяснительный берип атсам, биякта урматтуу Жолдош Жумалиев мага жазып салыптыр заявление. Бул айласын таба албай окшойт. Урматтуу Жолдош Жумалиев, успокоиться этиңизчи деги. Деги барып туруп эле жөн эле признательный показания эле барып төлөп коюңузчу деги. Кереги жок сиздин сасык акчаңыз мага же бизге. Ошол жака эле төлөп коюңузчу, ошолорго эле төлөп коюңузчу, мамлекетке эле төлөп коюңузчу. Ошо фейктерге, тилерге, буларга төлөгөн эмне кыласыз? Ошол жака эле төлөп коюңуз. Анда мага кайра заявление жазып атасыз. Бет эле калбаптыр. Бет эле калбаптыр, чын-чынына келгенде эми. Аллах таалам силердин баарыңарды көрүп атат. Аны да биз да эметип атабыз. Ошол себептен мына бүгүн биздин тияка бара алган жокпуз, барган жокмун, анткени отбой деп коюшту, барбай эле койгон деп коюшту. Ошон үчүн мына биздин группабыз менен мына олтурабыз, азыр обсуждать этип атабыз, волонтерлордун группасы менен олтурабыз, обсуждение кылып атабыз, кандай дальше кайрымдуулук иштери жасаганга. Анткени баары бир көп эле элдер муктаж болуп атат. Ошон үчүн мына биздин группа менен кайра эле олтурабыз, тияк бияктардан акча издеп атабыз, кимден сурачуларын сурап атабыз, эптеп ошентип туруп кайра эле муктаж элдерге жардамыбызды көрсөтүп атабыз колубуздан келишинче. Мына бүгүнкү күнү пандемия бүттү дегенден бери, могу чрезвычайное положение снимать эткенден кийин деле биз деген бир күндө токтогон жокпуз. Биздин балдар ошондон бери эле дагы эле ташып атат. Ошондон менен дагы эле бизге телефондорго жазган обращенияларга баарын айтып атабыз. Ошол себептен колубуздан келишинче мүмкүнчүлүгүбүзгө карата биз деген бүт баягы кайрымдуулук иштерди муктаж адамдарга ташып атабыз. Ошондой боло берет. Биз аны токтотпойбуз. Кудайым буйрса, иншалла көп эле эл, көп эле үй бүлөлөр абдан эле бизге ыраазы болуп атат. Эми уруксат айтсаңар, мен орусчасынан сүйлөп коеюн, антпесе эле болбойт. Анткени биздин арабызда орусчадагы эмелерибиз бар, подписчиктерим бар. Ошон үчүн орусчада сүйлөп коеюн. Уважаемые друзья, вот сейчас меня вызывали к 5 часам. После того, как я объявил в прямом эфире, что вызвали к 5 часам, то почему-то следствие ГСУ МВД сделало отбой и не стало меня приглашать. Сказали, я заскринил все. Они написали, что на следующий день период, что сегодня не будет, как-нибудь в следующий раз. Ну, это все хорошо. Но самая интересная вещь, когда я вышел, я узнал совсем другую ситуацию. Дело в том, что мой коллега, мой друг, как говорится, Бакыт Джумашев, когда я сидел на допросе по вопросам, отвечал на вопросы у следователя, то мой друг, оказывается, каким-то образом, мой друг Бакыт Джумашев, который коллега мой, принес заявление и зарегистрировал заявление в отношении меня от Джумалиева. Ничего не могу сказать. Пускай это будет
как бы на совести у моего коллеги, на совести того, что ладно, Сыймык или еще кто-то, но я действующий, практикующий адвокат, и я посмотрел материалы, я посмотрел заявление, которое было на меня написано, то ну, там даже там уголовное дело никак не может возбудиться. Ну, если хотят, то гражданское право, пожалуйста. Просто хотелось бы еще обратиться к этому господину Джумалиеву. Господин Джумалиев, что вы все мучаетесь и мучаете, троллей нанимаете, все мучаетесь, там каналы нанимаете. Зачем это вам нужно? Я вообще не понимаю. Да оставим мы вас ради Бога, оставим мы вас ради Бога. Какие проблемы? Пойдите, заплатите, сделайте, легализуйте свой капитал, посчитайте, сделайте явку с повинной, и вам поставят, вы в возрасте человек. Вот, заплатите налоги, спите спокойно. Какие проблемы? Эти налоги пойдут не мне в карман, эти налоги пойдут на обеспечение пенсий, пособий. Вот и все. Я вообще не понимаю вашему стремлению что-то сделать. Да не выйдет у вас ничего. Не выйдет. Все, абсолютно ничего не выйдет. Мы как продолжали работать, мы так и продолжаем работать. Вот сейчас мы сидим с нашей группой волонтеров. Вот наши волонтеры все сидят. Мы также обсуждаем дальнейшее помогать социально уязвимым слоям населения. И будем помогать. Это независимо от того, что будем также помогать, как и помогали всем. Вот. Поэтому мы занимались благотворительностью, как мы занимались помощью благотворительным, это помощью социально уязвимым слоям населения, мы так и будем этим заниматься. Вот. И все, Сыймык дома, пока еще он не пришел, Сыймык еще дома, его еще пока не вызвали меня. Так что до встречи, все со мной нормально, и куда им бьется, все будет нормально. Мы вместе, мы сила, и мы Победим. Мы вместе, мы сила, и мы победим. До новых встреч!